Билим берүү системасында аккредитациялоонун жыйынтыгы, башкача айтканда, ушул жогорку окуу жайдын билим берүү система, билим берүү стандарттарына жооп бере турган документтик растоо болуп эсептелет. Бүгүнкү күндө биздин Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетибизде алты программа боюнча аккредитация өтүп жатат. Билим стандарт көз карандысыз аккредитациялык компаниясы келип, өз ишин улантууда. Аккредитациялоо менен биз деген учурдагы эмгек рыногуна керек болуп жаткан ар бир программанын, ар бир билим алып жаткан ар бир инсанга биз шарт түзүү менен алардын сапаттык көрсөткүчүн жогорулата алабыз. Маселен, мисалы, инсан ошол окуу жайды тандап алып, ошол программаны же болбосо ошол багыт менен билим алып жаткан учурда биз ошол аккредитацияны эле талап үчүн деп же болбосо аккредитация, бүгүнкү күндө аккредитацияга жооп берүүнүн максатында деп гана иш алып барбастан, эртеңки күнү ошол билим берүү программасында окуп жаткан балага шарт түзүү. Аккредитациялоонун дагы бир критерий, стандарты болуп, бул жетинчи стандарт эсептелинет. Бул жетинчи стандартта ошол ар бир программа окуу процессиндеги жүргүзгөн мазмунун сыртка кантип алып чыгат, башкача айтканда, сырт менен маалыматтык байланыш, мисалы, ошол эле учурда бүтүрүүчү менен болгон байланыш, бүтүрүүчүлөр ассоциациясы, ата энелер менен болгон байланыш, ошондой эле жумуш берүүчүлөр менен болгон, социалдык партнерлор менен болгон байланыштын баарын күчөтүү менен биз ошол атаандаштыктын жолун дагы бир жолу күчөтүп, ошол бүгүнкү күндө эмгек рыногуна карай билим алып жаткан ар бир программаны татыктуу жана сапаттуу тарбиялоонун ачкычы бул аккредитация деп эсептейм.